Assalamu alaikum. Машина Кейж каналына қош келдіңіздер. Жаңадан көріп отқан көрушілер. Ошарында Жапылау базарынан видео тартууну улантуудабыз. Бүгін 6 октябрь 2024 жыл апта күнгө жекшембе. Навесасында уналарды ушул видеодон сиздерге тартуулап көрсөтөйүн. Батылы баштай берели. Kia K3 бул жерде. 2019 коробка автомат. Катарагынан көрүнүшү. Кара дискаларда. Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлор жакшы абалда, көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу баскычы бар бул жакта. Жол чегинин ичинде жүрүү, антизанос, адаптивдүү круиз контроль экен. Добуш менен башкаруу, алдыңкы отуруштардын жылытуусу жана вентиляциясы 3 позицияда, драйв мод, эко спорт норма режимдерге которуу. Анан комплектация чынында жакшы, авто функциясы менен 2 аймактуу климатта, кара кожа. Басын канча деп атасыңар? $13.800 экен ушул. K3. Болду, көрсөтүп койдук. Жерде Hyundai Sonata DN8 бул бензин экен. Бензиндин айырмачылыгын азырда көрсөтүп коеюн. Мынакей көрүп атасыздар. Кечкурун аябай сонун жанат ушулчу. Көрсөңүздөр, мындай азыр деле жакшынакай. LED оптикаларда, алдыңкы бамперинде сонарлар дагы бар. DN8. Алейкум ассалам. Башынан көрсөтүп болду. 2020 кыймылдаткычын көлөмү 2 куб. Бензинде комплектация жакшыраак болот газдан көрө өзү негизи. Анан мына 2 режимде память, отуруштарында рулю заводской кожа, адаптивдүү круиз контроль, айдоочунун жардамчысы бар. Чуркаганы 58.000 эле километр экен. Так, автохолд. Молда аябай жакшы функция. Бул баякы мындай тар жерлерде эле машинаны алдыга жана аркага жылдырып, ошол өзүнүн ключ пульт аркылуучу ушундай функциясы менен бар. Автостоп бар. Несі? Арканкы пардалары дагы бар экен, отуруштары дагы 2 позицияда жылытуусу бар арканкы жагында. Басын канча деди? $16.000. 360 эмес камера. $16.000. Жакшы. Бензин таза, гибрид эмес. Болду. Болду, Malibu. Буну канча деп атасыңар? Chevrolet Malibu X морда ресайлинг. 2017 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Турбина бар. 4 эшигинде тең ачкычсыз кирүү баскычы бар. Көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу бар. Бул ошондой ЛТЗ болуп калабы? ЛТЗ. Автофар, круиз контроль, ошол электроручник, 2 аймактуу климат, отуруштардын жылытуусу жана желдетүүсү бар. Чуркаганы 159.000 километрди көрдүк. Басын $14.000 деңер, $14.000 ушул. Бул премьер экен. Комплектация премьер. Жакшы. Кайсыны? Акты. Бул Каранда болуп калат. Жок, бул Ssangyong Rexton болуп калат. Rexton. Шундай, бул рамный жол тандабас, рама. Кузов рама, да? 2018. Ичинде адамдар отурат экен. Ошол жарапайлык болду. 360 градус камера бар. Басын канча деп атасыңар? Так, азыр басын 360 градус камерам өзү негизи могул жерде болуш керек, бирок эмне болду экен? Камерасы көрүнбөйт экен. $16.000 дейт. 360 жок окшойт, Бирок бамперинде решеткасы походу билбедим, ушундай бар экен. Ушундай экен. $16.000 деп атат, Болду. Болуп турмай эле. Уланта берели биз. Так. Ssangyong Tivoli'nin bası жазылып турат, шуну көрсөтүп коеюн. Ssangyong Tivoli.
2018 1.6 $11.500 доллар. Турбо дизель 1.6 кыймылдаткычын көлөмү. Так. Жүрөр эле. Балларын жазып койсак, эбай сонун болот эле. Так, антан басы жазылып турат. Аванта 7, Hyundai Avanta 7. Алдынан санарлары бар. 2020 1.6 бензин экен. $15.500 алмашуу жолдору дагы бар ушунун. Аткысыз кирүү баскычы бар, көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу, адаптивдүү круиз контроль, ушул айдоочунун жардамчысы, жол чейин ичинде жүрүү, антизанос, драйв мод, автос. Жок, электроручный экен, автостоп эмес. Эки аймактуу климат. Эми ушундай Avanta 7 арка тарабында көрсөтүп коелу. Катарыбызда ушундай көрүнүштө. Неге алмашуу жолдору бар айтмакчы? Любой машина. Кайсыл машина болсо деле, кошуп бериш керекпи же кошуп деле бере бересиңби? Кошуп деле берем, кошуп деле берем. Жакшы экен. Бардык жагынан бар экен да. Болду. Бардык жагынан тең бар. Сүйлөшүү жолу менен карап көрөңүздөр. Телефон номерин көрсөтүп койдум. Так. Жүрө берели. Kia K3'ün уже мындай жаңы дизайны бул. Азыркы чыгып аткан, заводдо чыгып аткан. Бирок басы жазылып аптыр. Токтолуу өрбөйлү. Так. Бул жерде мо K3 турат. Ушул 2020 1.6 бензин $14.500. K3. Юрай, силерденби? Канчада отасыңар? 11.000. 12.000, 12.000 доллар экен. Алдынан LED туманниктери бар. Hyundai Sonata New Rise 2017 заводской газ. Так. Монитор жок. Отурушların жылытуусу да жок экен. $12.000. Аркасына партроник датчиктери. Ушундай New Rise. Ушунда мыналар турат. Айтмакчы, бул Mercedes'ти өткөн аптада тартканмын, кайталап тартпай эле коеюн. 222 кузовта S-класс $62.000. 553 18 1095 номеринде. Кимге кызык болсо, өткөн аптада тартылган видеобузга кирип, видео пункту басып туруп эле ушундай темадагы эле видеобузду көрсөңүздөр, кеңири айландырып, салондорунан бери көрсөтүп тартканмын. Так. Жүрөр эле. Бул жерде K7'nin баасы жазылып аптыр. Sorrento'ну көрсөтөр эле. Kia Sorrento. LED оптикаларда 2022 жылы чыгарылган 2.2 кыймылдаткычы көлөмү. 4 ВДВ же 2 ВДВ? 2 ВДВ экен. Канчада отасыз? 29 кеми бар анда. 29.000, бир аз кеми бар дейт. Комплектацияда жакшы, мына адаптивдүү круиз контроль, айдоочунун жардамчысы бар, монитор навигациясы менен, тоодон түшүү жардамчысы дагы бар, автостоп, дагы башка опциялар менен кошо. Арка тарабынан көрүнүшү болду. Мынакей жаңы логотипте Kia. Так, буларда баасы жазылганбы экен? Жазылып аптыр. Жок, эле мына. Бул силерденби? Канча болуп атат? 13.000 кем бар да. $13.000 кеми бар. Газа. Газ такси вариант, комплектациясы жакшы дейт. Так, комплектациясын айта кетелим. Мына чындап эле иштейби?
кээ биркилер муляжда болуп калып атат да. Мына ачкысыз кирүү баскычы бар дейт. Анда старт стоп да бар да. Анда ошондой болот. Ачкысыз кирүү баскычы болсо, сөзсүз маневр жүрүңүздөр, старт стопу да болот. Электро күзгүлөр. Так, бул жакта добуш менен башкаруу бар. Мына старт стоп, монитор заводской өзүнүкү. Экоактив баскычы, айдоочунун отурушунда жылытуу, жылдыргычтары бар. Так, комплектация жакшы, бирок айтмакчы климат да. Ионизация воздуха да бар. 13 миң канча? 13 миң доллар, тогулук. 13 миң доллар кеми бар дейт. Так, бул дагы ошондой окшойт, а? Бул дагы ошо старт стоп барбы? Бул. Так. Мына күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. 2018. Бул да заводской газда. Ошол ачкысыз кирүү баскычы бар. Бул комплектациясы беркинен да жакшыраак экен. Мынакей отуруштарында 2 память режимде, анан кийин мына ставкалар көрүп атасыздар. Күрөң түстө, жыгач менен оформление болгон. Так. Круиз контроль дагы бар бунда. Баасы ушундай эле, 13 миңби бул деле? Бул кымбатыраак болуш керек эле өзү. Ооба. Такси болгон эмес. 14,5 миң доллар. Комплектация да көрдүңүздөр. Аябай жакшы. Не таксинин дискалары да ушундай болот, көбүнчөсү. Дискалары айырмас. Билсе болот. Кайсыл? Булбу? Kia K5. 2020 бензин экен. 360 градус камера, LED оптикалар, алдынан сонарлар бар. Автозапуск менен дейт. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу бар. Так, сонарүптүү панель, автостоп, электроручник, автохолд, 2 аймактуу климат. Так, айдоочунун жардамчысы, мына салону ушундай ачык түстөгү кожа. Бунун баасы канча болду? 20 миң доллар кеми бар дейт. Ушулар экен, Так, Sportage. Силерденби? Болду азыр. Kia Sportage баасы жазылып турат экен, көрсөтүп коеюн. Жок, бул жаңы кузовда эмес, bundan да жаңы болгон. Sportage'дер дагы өзгөргөн. Бул 2023-жылы чыгарылган. 2023, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, дизель болуш керек. 31 миң доллар. 26.500 километр чуркаган. Салонун көрсөтүп коеюн. Комплектация мында да жакшы. Панели жактыма караңыздар, приборный панели. Узун сплошной кеткен. Анан Kia K5 такси болгон эмес экен. 2018 13.750 доллар. Акула морда, рестайлинг, экинчи мугундагы ачкысыз кирүү баскычы бар. Монитор, круиз контроль. Айдоочунун отурушунда 3 позицияда жылытуу жана вентиляция бар, алдыңкы жүргүнчүдө жылытуу бар. Так, кондиционер. $13.750 экен ушул. Кайсыл бул Sonata эле? Канча деп атасыңар? 11 миң доллар. Hyundai Sonata LF 2017. Бул дагы газ. Жок, мындай деле көрсөтүп коебуз, бар болду. Так, комплектация. Подогревтер жок экен, Жок экен. Мульти баскычтары бар ролунда. Кондиционер. Ушундай. LF. Болду. Так. Ушундай көрсөтүп, Camry'ni көрсөтпөй калды. Азыр бир Camry'ni сөз тартып көрсөткөнгө аракет жасайын. Могу Carnival ага чейин 2017 22 $17.500 экен ушул.
я карнивал. Подножкалары дагы бар. Ага. Ушундай карнивал. Хром дискалары 360 градус бар окшойт. 360 градус камерада бар экен. Булбу? Hyundai Santa Fe TM 2019 Кореядан кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб турбо дизель 2 ВД экен. Баасы канча болду? $20,000 кеми бар дейт. Болду. Машина кетти да. Азыр Камрини. Мына Камриниге да көрсөтүп коеюн видеонун акырында. Эки Камри катарынан көрсөтөмүн. Баасын башында айтып кетейин, $25,500, алдыңкы $26,500. Toyota Camry 70 кузов. Панорама люк. 4 айнектен авто режим менен көтөрүлүп түшүрүлөт, электро күзгүлөр, JBL музыка, автохолд, электроручник. 2018 жылы чыгарылган Корея бензин гибрид эмес. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.5. Өкө тең эле бир адамга караштуу. Анан бул Camry. Мында мындай люк. Музыка JBL. Автофар. Бул гибрид. Гибрид болгон үчүн $1000 кымбатыраак окшойт. Hybrid. Ушулдеги 2018 Корея видео регистратору дагы бар. Ушуну менен видеобузду жыйынтыктай беребиз. Алдыда орусуналарын тартып көрсөтө кетем. Өзүнчө бөлөк видео кылып. Ар бир видеобузду көрүп атканда лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар.